Салам алейкум, жигиттер! Мына, Таш Көпүр машина базарына акелерим келген экен. Кана? Мына бул жерди көпчүлүк билбейт. Тогуз жолдун тоому, биягы Чаткал, Ала Бука, Ак Сыык райондорун, биягы Токтогул, Кара Көл. Мына, Таш Көмүрдө баягы илгерки жарым ток өткөрүүчү чоң заводдун жанында ушундай кеңири жайга азыр машина базары ачылганына бир 3 ай болуп калды. Улам барган сайын баалармандар дагы, машина сатуучулар дагы келип кошулуп атат ушул жерге. Кудай кааласа. Сата тургандар келип саткыла, алармандар болсо келип машиналарды көргүлө, насип кылганын алып кетесиңер. Мына, баардык жерге ыңгайлуу биягы. Рахмат, кудай кааласа. Жолдун тоому. Кийим кечек базарда кылайлы, Мамат аке. Анан эми берки жай кенен. Кийим кече сата турган, эртең бышыкчылык болуп калса, обош алып келип сата турган өзүнчө бөлөк бөлөк Сонун болот. жайларды бөлүп берсе боло берет. Чоң базар болот бу жерде. Муниципалдык, мамлекеттик, кудай буюрса. Мамлекеттик, муниципалдык базар болот. Абдырахман аке, мына, келип калыптыр базарга. Машина алганы келди акам. Салам алейкум. Эми могул жерге бир авто разборка дагы кылса. Касап, касап. Касап. Ушул жерге келген машиналерге карап туруп, запчастка дагы ыңгайлуу жер. Бул аксакал айткандай, тогуз жолдун тому экен. Кенен. Кенен. Жолдун бою. Условиясы жакшы. Пробка эмес да, ыңгайлуу, шаардан четирээк. Эч кандай помех жок. Туура айтасыз. Обязательно мына жерге бир авторазборка кылып, касапкана кылып. Аракет кылабыз, кудай буюрса. Вот, ошол касапкана болгондон кийин ошонун жанында эмне запчасть немелер бар. Эми могу Таш Көмүрдө машина базарды могундай овощи неме Баратал аке, келиң. өркүндөтүш керек. Туура, рахмат, рахмат. Баратал аке да келиптир. Мына, аксакалыбыз Баратал аке, бир эки сөз кошуп койгун. Аксакал, электрик ака, мынакей, ГЭСте иштейт, автоэлектрик. Базар жөнүндө? Ооба, машина базарга элди чакырып дегендей. Бул эми элге удобный жер да. Биягы Майлы Сайга. Кудай кааласа. Төмөнгө кеткен жол, биягы Ош тарапка кетет, биягы Бишкек тарапка. Үч жолдун перекресткада удобный, эң удобный жер. И бир будка Туура кылып айтасыз. берсе. Рахмат. Суббота, воскресенье выходной, автоэлектрик болуп Анаке. элге кызмат кылса, Рахмат. электрик издебей. Кудай кааласа, болду, рахмат, бүттү, убакыт бүттү.